коопсуздуктагы акыркы учурларда болуп жаткан мыйзам бузуу жана жол коопсуздугун алдын алууда ар кандай окуялар тууралуу чагылдырган телевизор көрсөтүүсү назарыңыздарда. Түнкү саат 3-4 чамасында Борборуздагы Чүй проспектинде жайгашкан Кыял соода борборунун алдында жол кырсыгы болгондугу тууралуу маалымат патрулдук милиция кызматкерлерине 102 аркылуу келип түштү. Окуя болгон жерге барганда жолдун өйүз бүйүзүндө 2 автоунаа кырсыкка учурап жатканын көрүүгө болот. Кырсыктаган автоунаалардын айдоочуларынын айтымында Devo Nexia үлгүсүндөгү автоунаа бул жол кырсыгына тиешеси бар. Бирок ал бул жерден дароо эле качып кеткен. Жок эми эле моюктан качпай эле койдум. Эркексиз болуп кеткенсин мен деле түшөм да. Качып кеткен, качкандан сразу чала салдым да келген. Биз Борборуздагы Чүй проспектинде турабыз. Сол тарабыбызда Ош базары. Дал ушул жерде Toyota Camry үлгүсүндөгү автоунаа жана Toyota East үлгүсүндөгү автоунааны Devo Nexia үлгүсүндөгү автоунаа батыштан чыгышка карай бара жаткан багытта сүзүп кеткен. Сүзгөндө 2 автоунаа жолдун 2 четине тең чыккан. Жана Devo Nexia үлгүсүндөгү автоунаа бул кырсык болгон жерден жашырып кеткен. Бирок ал кырсыкка учураткан автоунаанын айдоочусунун бир тууганымын деп жаткан жаран бул жакка келип, бул айдоочулар менен сүйлөшүү иретинде бул автоунааларды төлөп берүү максатын көрүп жаткандыгын айтууда. Мен колун вассана этип берем деп атам. Чынбы? Мына бетке эмес, мына эле тап. Чынбы? Колун вассана этип берем деп атам. Мына таксыр же жалган айттамбы? Айттым, мага башка ишин колду кылып берем деп атам. Зарлам врачка болчу деп атам. Аттар таксимен келет калбыз. Биз 8 адам элек. Негизи свет көз көрөбүз дейт. Аны өзүн сурагыла да. Свет эчтиресиңер го. Патрулдук милиция кызматкерлери атайын жол кырсыгы боюнча топту чакырышты. Алар айдоочулардын мас соосун тактоо максатында наркология борборуна аларды алып кетишти. Ал эми инспекторлор 407 номериндеги кызыл түстөгү автоунааны шаар айланып издеп жөнөштү. Бирок арадан 10 мүнөт өтүп-өтпөй Москва Фучик көчөлөрүнүн кезилишинен жогорудагы кызыл түстөгү Nexia үлгүсүндөгү автоунаа карама-каршы багытта келе жаткандыгын кезиктирдик. Өзүңүздөр көргөндөй унаадан 2 жаран чыгып, бири качып жөнөдү. Артынан инспекторлор жана биздин чыгармачыл топ ыкчам түрдө жетип барып, ал жаранды колго түшүрүштү. Мына кызык, бул жаранды жанатан көрсөңүздөр керек. Албетте көргөнсүздөр. Мен колун вассана этип берем деп атам. Чынбы? Мына бетке эмес, мына эле тап. Чынбы? Колун вассана этип берем деп атам. Мына таксыр же жалган айттамбы? Мага башка ишин колду кылып берем деп атам. Зарлам врачка болчу деп атам. Аттар таксимен келет калбыз. Биз 8 адам элек. Негизи свет көз көрөбүз дейт. Аны өзүн сурагыла да. Свет эчтиресиңер го. Камера кончу. Өткө камерасы. Элейне өтөдү. Tamam çok güzel. İyi, üstüne. Özü de. Canan, bunlar ne oluyor? Geç çok falan. Sevdik neyse çok olacak. Бул айдоочу жогоруда өзүңүздөр көргөндөй ал жакта мен иним ошо жол кырсыгына себепчи болгон, ал башка жакка айдап кетти. Мен билбейм. Биз баарын төлөп беребиз деп эч нерсени билбеген киши болуп жүргөн. Көрсө, өзү бул автоунааны айдоочусу экен.
Mayka bolsa men barım berip Anne men aydap keldim. menmi? Men aytып berdim. Инспекторлар айдоочунун мас соосун тактоо максатында наркология борборуна алып кетишти. Чынбы? Мен тоң көсүнө бурата месай бир жамандык болду. Öyle daha biliyor bu kez. Kılmayın bilmiyorum. Biliyor daha. Бул жайдан айдоочунун мас абалында унаа башкарып жүргөндүгү аныкталды. Orada joyun otur da bakes. Men естимин. Küçük yakara kadar. Жүзеки кызматынан авария болду деген чакырык болуп, биз Чүй Бейшеналиева көчөсүнө барсак, авария болуптур. Аварияны кылган адам Дэу Nexia үлгүсүндөгү машина менен авария кылып качып кеттиптер. Андан кийин биз кайгылдап жүрүп, ошол машинанын айдоочусун көрүп калып, артынан кууп барып, кармап тергөөчүгө өткөрүп бердик. Наркологиядан өткөргөндө айдоочунун абалы кандай экен? Наркологиядан өткөргөндө айдоочунун абалы мас абалында болчу. Азыркы учурда машиналар айып токтотуучу жайына коюлду. Аксай. Мен сизге пол төлөп берем. Сигара төлөп берем. Мындайдын кереги жок. Болбосо жүргүлө, үйүн көрсөтөйүн, башка нерсени көрсөтөйүн. Мунун кереги жок. Жүргүлө көрсөтөйүн. Керек, işe kadar gerek. Gördüler mi? Hazır aylagan mısın? Men karmaganda. Бардык унаалар айып токтотуучу жайына алынып келинде, бардык айдоочулар түшүнүк каттарын жазып жатышат. Төлөп берем дотам. Biberden kaça min? Ne siz meni артынан izlegen жоксуз. Мен сразу келдим. Мен сразу келдим. Мен таксимен 10-15 кеткенде minut mu? 10-15 minut olsa gördünüz mü? Ya toplatıp kayra gel anan haydot. Men karmaganda bulay dot. Siz адвокатчылык кылбаңыз. Бул жаранды жогорудагы жол кырсыгынан күнөөлүү деп так кесе айтуудан алыспыз. Себеби аны тергөө амалдары аныктайт. Биз сиздерге баштан аягына чейин бул жол кырсыгында кандай окуя болгондугун гана көрсөттүк. Бирок мас абалында болсо да, унаны мен айдаган эмесмин. Жол кырсыгына башка адам тиешелүү деп бардык жагдайларды таанып жаткан бул жаранга тергөө амалдары канчалык деңгээлде баа берет, кийинки эфирде көрө аласыздар. Жол кырсыгы болду. Жарым сааттан кийин ошо кетип калды деп туруп, бизге ориентировка берилгенде ошону айдап туруп, биз камерага кайрап түшүп атасыңар. Проческада кармалып атат машиначы. Мен айдаган жокмун дотам. Акыркы жолу машинаны токтотуп, эвакуатор жүктөпкө кеткенге чейин токтоп атканда сиз жарым сааттан кайра рулга отуруп атпайсызбы? Мен Бизге телевидение менен камера менен өткөзүп берип атат. Сиз эмнеге анда эгер сиз айдап алсаңыз эмнеге качып автоунаанын астына кирип кетип атасыз? Силер тергөөчү эмессиңер. Мен журналистмин. Журналистмин, суроо берүүгө укугум бар. Борбор каладагы эс алуу жайларынын бири. Бул жайда тоноо фактысы болгондугу тууралуу маалымат жүзеки кызматына түшүп, патрулдук милиция кызматкерлери келди. Kamerani ötüp öyle koy biraz. Ben tedbirleri çakıp çıkayım yanaklarda. Gel aç ya. Tapma. Aç bilmez. Бул жаран кызматкерлерге белгисиз бирөөлөр аны сабап телефонун алып койгондугун айтат. Андыктан эс алуу жайынын алдында болгон жагдайды кызматкерлери териштирип кирди. Kim alıp koydu? Yok, şu yata yok. Yok. Siz çaldınız mı? O, büyük. O, çakırız ki. Охрана чакырып кой тезирээк, кел. Kim alıp koydu? Şu yata yok. Yok, uşaklar hızlı oldu bir kaldı. Kim охрана чакырып? Çaktı. Охрана тоже. Врачкам çaktı mı? Ana врачкаңыз.
Ayrılaş burası. Yok kana uşu burası. Az çıkart bunu şimdi. Ha gel kim? Akrana. Geleceğinde de olmanda 3 ay oldu. Akrana gel. İnne açmayı da. Buraya da karabaytma. Eşik açın sıvı akrana. Ulan boğular. Ne alınlar? Tartmayla koyacağım bırak. Tartıp ver siz önce. Siz tavucası olun zaten. İnne tartıp Yok ben tartmayla koyacağım. Siz açınız bir yaptım. Sapık döveceğim. Doğru aç. Gel de gel. Kiminle? Ulan boğulardan sorarsan. Boğular ne der anne? Yok sırttan Yok bu yerden sırttan çağırıyor. Yavruların uçun aykırına karakanda bunun içinden bulmuş bol diyor. Beni cahakla vurdu diyor. O zaman bu yerden ben telefonum durdu adı değil bu yerden. Ayşe o da tüzümü tükürü gözü o da. Yok tigi balan çakıp Administratör kim bu diyor. Administratör çakır. tartmayla koyacağım bırak. Men tartmayla koyacağım kalgan tarsam. Onun içinden buldu onu. Şakan telefon yok. Telefon Hey yok. hızlı çoğul. Hey beri karsan hızlı çoğulganda men sırtқа çıkardım barыңar da. Sırtта жүріңөр. Тура. İçinde kamera var da otur ki. Kamera var. Dur şimdi. Men деген туалет жаққа бүрек жапқанда мен тетиге емен жаппам. Суын жана бардым. Тон қойыптым. Бастырды да ошо оюнчу ана мен телефонумду сыртқа кийим, инимди чаап ийди. Азыр сырттан болдубу тура? Жок, сырттан чыгарды, тура сырттан болду. Улукту маяктан чаппады. Мен улукка жулум келип мына, улук эмне чабасыңар деп мына. Ана мен чапканда мен сыякка кетип. Зеки, жогой мен чапканда я брадан маяктан эми каза болсо мен кайдан Akrana, niye akrana? Жетім еле? Документ өкөнтүгүнөн. Sizi kim savattı? Bilmiyorum. Bastırdı da. Kim vurdular? Bunu kim vurdular? Bayaktan Lena getirme. Lena getir götür dedik vallahi da. Taraf mısın? Sen görsen götür da. Kim vurdular? Kim vurdular? İçinde bir ötürü. Kim vurdular bunu? Ha, kim vurdu hele? Kim var tartışıp koydum içine. Bilirsin mi? Kim vurdu? Kim koyayım ben? Brastika'ya atırıldım da. Brastika'nın can, meni bastırып atпай. Байқап Sen görmezsin de Hasan oğlan sene. Патрульдук милиция кызматкерлери таяк жедим деген жаранды ээрчитип эс алуу жайын ичине киришти да шектүү делген балдардын бардыгын жабырлануучу жаранга көрсөтүштү. Бирок ал эч кимисин тааный алган жок. Гирбеле койчу. Радно, гирбеле койчу. Булар чыксын. Коюлбайбыз бирок коомдук жай билесизби? Мыйзам боюнча Жанакын көрсөтөйүн болсо. мыйзам боюнча Тартпайлы койчу. Андан Yok sen haberin kalmayasın. Özgür yerine kaç son анча албайсың аке, сиз антпеңиз. Kışka çıkılıyor. İşte kaptanımızı. Охранение киргизбейт içine. Аран кирбедик бе жулну? Андыктан жабырлануучу арыз жазам дегендиктен бөлүмгө алып кетишти да. Тергөө кызматына өткөрүп беришти. Мындан аркы иштин жагдайын тергөө кызматы алып барат. Бирок бизге жеткен маалымат боюнча жабырлануучу арыз жазуудан баш тарткан. Албетте ал анын мыйзам чегиндеги укугу.